Эгер сахарный диабет, панкреатит оорулары менен оорусаңыз, түнкүсүн жакшы уктай албай, ашыкча салмак менен кыйналсаңыз, башыңыз көп ооруса, мен сизге жаратылыштан сонун майды сунуштаймын. Бул органикалык жактан муздак сыгырылып алган, Кореядан чыккан май. Бул май болсо кара курайдын майы. Бул майда омега-3, омега-6, омега-9 кислотасы камтылып, кан айлануу системасын аябай жардамы тиет. Кара курайдын майын 2 жылдан бери ичемин. Ушул убакка чейин менин ден соолугумда кандай өзгөрүүлөр болду? Кан айлануусуна өтө пайдалуу экен бул кара курай. Ошо кан айлануусу жакшы болгондуктан, тамак сиңирүү системасына да миңден бир экен деп айтсам болот. Ушу тамак ичкенден кийин баягы тамак сиңирүүм дагы жеңил, жакшы өтүп калды. Андан тышкары, баягы тамак оорум да жоголду. Анан баягы денем да энергияга толуп, көп чарчабай калдым. Ошентип, ушундай жыйынтыктарга жетиштим. Алдыда айтып өткөндөй эле, бул майдын натыйжалыгы аябай сонун. Дароо ичкенден кийин өзүңүз жыйынтыгын көрө аласыздар. Дал ушул майды мен Кыргызстанга өлчөөлүү түрдө жиберип жатамын. Элдер алдын ала буйртма берип атат. Андыктан сиз дагы шапканын башындагы шилтемени басып же болбосо жеке баракчама жазып, өзүңүздүн майыңызды буйртма берип жетишип калыңыздар.